18 декабрь мигранттардын эл аралык күнү. Четте иштеп, окуп, мекенинен алыс жүргөн журтташтарыбыздын саны арбын. Жаңы жылдын астында алар үйлөрүнө кайтып, же болбосо четте жаңы жылды тосушат. Алардын туулган жерине болгон каалоо тилектерин, ой максаттарын, мүдөөсүн медиа хаб чогултту. Эмесек, редакциябызга келген каттарды кесиптештер менен бирге окуп беребиз. Аты жөнүн айткысы келбеген бул кыз жеке мага жазган экен. Катында Али Байке деп баштайт. 2023 жылдан үмүт кылам. Элибизде тынчтык болуп, чек ара маселеси чечилип, мамлекетибиз өнүгүп, азык-түлүк баалары туруктуу болушун. Ошондой эле күйөөсү каза болгон аялдарга, атасыз калган балдарга, ден соолугу чектелген адамдарга көп жактан жеңилдик болсун. Мамлекеттик ишканаларга ишиңди бүтүргөнү барсаң, сөзсүз акча алмайын жүгүртө беришет. Бияка бар, аяка бар, ишиң бүтпөйт. Мисалы, менин апам жалгыз бой аял, 62-де. Үй бүлөдө 2 кызбыз. Мен 2 балам менен Москвада үйдө отурам. Азырынча эч кандай жардам бере албайм, деп жазат бул келин. Келгениме 1 айдан ашты. Апамдын болсо алган пенсиясы 5000 сом. Ундун баасы 2500 сом. Май 850-900 сом. Кумшекер 100 сом, күрүч 100 сом. Башкасын айтпай эле коеюн. Эмне болсо эле доллар көтөрүлдү дешет. Доллар түшкөндө эч кандай продуктанын баасы түшпөйт. Анын ичинде кредит төлөйт. Ден соолугуна карап, лечение алганы акча жок. Кум жардам дегени берилбейт, деп жазат бул келин Москвадан. Урматтуу көрөрман, бизге келген мигранттардын катын эч бир өзгөртүүсүз берип атабыз. Мүмкүн болушунча алардын ой пикирин жеткиликтүү кылып бергенге. Ассаламу алейкум, медиа хаб. Москвага келгениме жыл жаңырса 8 жыл болот. Кызым каникулга чыкса Бишкек шаарына барып, өмүр бою кыялданган өз үйүбүздү сатып алабыз деген ойдобуз. Жайкы каникулду Бишкектен өткөзсөк деген тилегибиз бар. Менин балдарым Россияда төрөлүп калышкан. Бишкек шаарын көрөлүк. 2023 жылга үмүтүм чоң. Жакшылыктардын жылы болсун. Москва шаары, алайлык мигрант жигит. Саламатсызбы Али? Абдан көйгөйлүү теманы козгопсуз. Мекенде жүргөндө жолдошум жогорку кеңеште да чарбалык тармагында эмгектенди. Айлык акысы 7000 сом болчу. 10 жылга жакын эмгектенди. Айлык акы ана көбөйөт, мына көбөйөт болуп, өзгөрүү болгон жок. Ар ойлонуп, бер ойлонуп өлкөдөн чыгып кетүүгө туура келди. Азыр Кудайга шүгүр, Түштүк Кореянын Чакан шаарына келип жайгашып калдык. Туруктуу жумуш, үй бүлө камсыздай турган, айлык акы, балдарга мамлекеттин жардамы болуп, өлкөдө стабилдүүлүк болсо эч ким кетпейт эле. Жетпеген оокат, кооптуу өлкө, өз жарандарын башка өлкөдөн бакыт издегенге муктаж кылып атат. Алыста жүрүп мекенди сагынасың. Канча деген керемет мүмкүнчүлүктөр бар. Бирок баары кагаз жүзүндө калып, ишке ашпайт. Балдарга татыктуу билим, тарбия берип, мекенден турак жай алып, чет жерде жүргөн тажрыйба менен бөлүшүп, өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошкум келет. Документация, билим, медицина тармагында коррупция жок. Ушундай жакшы жактарын үйрөнүп, коомду адептүү, маданияттуу, билимдүү болушуна салым кошот элем. Ээн эркин өнүккөн өз мекениңде жүрүү, ар бир эле мигранттын таттуу кыялы. Мен мигрант болгонума 4 жыл болуп калды. 3 жылдан ашуун убакыттан бери ата-энемди жакындан көрө элекмин. Мунун баарына эмне себеп экени баарына эле белгилүү. Той жана той. Акчанын 70% тойго жумшалат. Мен үй салайын, атама машине, инелеримди окутайын деген максат ойлорум бара-бара узарып баратат. Үйлөнөйүн деген ой кыялдарым дагы мигранттык жеп бүтмөй болду. Себеп мигранттыкта жүргөн балага кыз дагы оңой менен тийбей калыптыр. Бир нече жолу жакшы сүйлөшүп той кылалы деген ниетте. Ата-энеңди жөнөтсөң, мигрантка кызымды бербейм, же мигрантка турмушка чыкпайм деген жоопторду алдым. Ошентип үйлөнүү ниети дагы бир тыйын болду. Эмне биз мигранттар тагдырдын өгөй баласыбызбы, же жыргагандан тандаппырбызбы бул жолду, дейт бир мигрант. Керектүү тил курстарына айына 2000 сом таап бере албаган ата-эне 11-классты бүтүп жаткан кызына же уулуна 20 000 сом коротууга даяр. 4 жыл 30 000 сомдон контракт төлөп, жогорку окуу жайга окута албаган ата-эне бир күндүк үйлөнүү тоюна 500 000 сом коротууга даяр.
не болгон логика? Бар иштебей, Кыргызстанда жүрсүн дегенден алысмын. Болгону өмүрүбүздү, ден соолугубузду туура пайдалануу, пайдалуу нерсеге коротсок болбойбу? Албетте, бул күндөр өтөт. Дүркүрөп өсүп өнүккөн өлкөдө жашай турган күндөр жакын болсун деп ниет кылабыз. Кызарып турган эркиндиктин туусу бийикте желбирей берсин. Ар бир мекендешибиздин, ата-эне уул кызынан алыс жүргөн мусулман бир туугандардын аман-эсен жакындарынын жанына барышына дуа кылам. Нур-Султан, Германиядан. Мен Чехияда иштеп жүргөнүмө 2 жыл болду. Ушул убакытта Чехия, Словакия жана башка өлкөлөргө абдан көп кыргыздар келип жатат. Европада кыргыздар группаларды ачып, диаспора түзүп, бири-бирине жардам көргөзгөндүн аракетин кылып жүрүшөт. Айтайын дегеним, ошол өз күчү, аракети менен келип, бул жактан дагы өз киндигин өзү кесип, иштеп жүргөн мекендештердин эмгегин жебесе биздин төбөлдөр, деп катын улантат Улукбек. Мисалы, Европадан евро менен акча жөнөтсөк, доллар менен түшөт. Аны да биздин банктар доллар менен бербестен төмөндөтүлгөн курста сом менен берип жатышат. Жыйынтыгында салган акчабыз Кыргызстанга жетип колго тийгенче эле ортодо көбү жок болот. Конвертация, комиссия болуп атып. Кыскасы, биз кандай валютадагы акча которсок дагы ошол бойдон беришсе, ортодон өөнөп калбай. Дагы айта кетчү нерсе, мен билгенден 2 жылдан ашык какшашты. Будапешт Бишкек каттамы ачылат деп таш балакет да жок. Ушул 2 маселени чечилсе абдан чоң жардам болмок Европадагы мигранттарга, деп Чехиядан Улукбек кат жазган. Мен Москвадан жазып жатам. Мен ишенем, келечекте баары жакшы болот. Бирок акыркы убактарда элге кысым болуп жатканын көрүп жатабыз. Бул басым убактылуу деп ойлоймун. Себеби Өзбекстан менен чектешкен аймактарды тактап, чекит коюлганда кысымга алынган активисттер кое берилет дегенге тилектешмин. Эркин эл болмоюн эч качан өнүкпөйбүз. Элдин деңгээли көтөрүлгөн кезде өнүгүүгө мүмкүнчүлүк болот. Туугандар, билимдүү бололу, изденели, маданиятты көтөрөлү. Саламатсыздарбы жалпы окурман? Бүгүн 18 декабрь эл аралык мигранттар күнү. Бирок мен үчүн бул күн апамдын туулган күнү. Акыркы 15 жылда шартыма байланыштуу апамды алыс сапардан куттуктаймын. Күндүр-түндүр өмүрүнүн узун болуусун тилеп келем. Апамдын түнкү уйкусу качып, балдарынын тагдырына башын жаздап, ак батасын берип жатканы кадимкидей сезилип, дем берип турат. Курманалиева Азелкан апа, өмүрүңүз узун болсун. Биз балдарыңыз сиз берген ак сүтүңүз менен тарбияңызды ар дайым мактаганга умтулабыз. Бизди ушундай тентип, бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде кул болуп иштеп жүргөнүбүзгө түздөн-түз биздин бийлик үстүндө отургандар күнөөлүү. Ошол кичине элди ойлосо ушундай мигрант болуп жүрбөйт элек. Мен 15 жыл болуптур мигрант болуп жүргөнүмө. Ошентип тентип үй бүлөмдү багам деп өмүрүм дагы өттү. Кызым да чоңойду. Москвадан Урамбек, ассалому алейкум Кыргызстан элим жерим дегенден кийин эле өтө сагындым го. Менин Москвада жүргөнүмө 5 жылдын тегереги болуп калды деп катты жазыптыр. Сыягы ошончо убакыттан бери келе элек болсо керек. Колдо бар бычактын баркын билбейт экенбиз. Аттиңай, азыр баарыбыздын тилегибиз Кыргызстанда тынччылык, аманчылык, өнүгүп өскөн өлкөгө айланса деп калдык. Ырысалды ынтымак бар жерде береке бар деп айткан сөздөр бар ата бабаларыбыздын. Ошол сыяктуу эле мен дагы элиме, жериме ынтымактуулукту каалайм, биримдүүлүктү каалайм. Менин айтаарым, мамлекет бул кичинекей үй бүлөдөн башталат эмеспи? Мектептен башташ керек тарбияны. Адеп ахлак, мекенди сүйүү 2 жолу бар. Кызганып, нацист болуп, башка улуттарга бөлүп, бул туура эмес. Анан дагы жөп-жөнөкөй сүйүү, бөлүнбөй ынтымакта дегендей. Бизде эл катары мекенден кеткенибизге 25 жыл болду. Өрдөктүн өзү чөлдө болсо да, көзү көлдө дегендей, 2 көзүбүз эле мекенди жакшысына сүйүнүп, жамандыгына күйүп дегендей куса болуп кеткибиз келет. Кетейин десең кымбатчылык, үй кымбат, жер кымбат. Мигранттарды кайтаруу үчүн областтардан, шаарлардан, райондордон атайын мамлекеттик баада үй салганга чектерди берсе болбойбу деген ой келет. Эмне үчүн Кыргызстанда бактылуу, жетиштүү жашаш үчүн үй бүлөнүн бир мүчөсү чет өлкөдө мигрант болушу керек? Бизге ушул керекпи? Атасын же апасын көрбөй чоңоюу, кабаттап там салуу,
эл көрсүнгө карыздап алып, мигрант болуп, ден соолугун алмашып таап келген акчасын бир жумада элге чачып мактануу. 30 жылдан бери бийликке келгендердин баары Кыргызстанды сатып, талкалап, уурдап бүттү. Биздин карапайым элди ойлогон адам жок. Кимиси келсе бийликке өзүнүн туугандарын алып келет. Таза иштеген жок эч кимиси. 2023 жылда таза, ыймандуу, коррупция менен чындап күрөшкөн, элдин жашоосун ойлогон президент келсин деп Кудайдан суранам. Ооба, биздин бийлик чоңдор ушундай экен, жаман экен. Акча десе элин жерин кошо сатат экен, тойбойт экен. Алар эмне Африкадан келиштиби? Өзүбүздүн арабыздан чыккан бирөөнүн уулу, бирөөнүн атасы, бирөөнүн бир тууганы. Менин арманым, күйүтүм бар. Эмне себептен атасы үчүн баласы жооп беребиз? Атасы камалса, баласы мамлекеттик ишке кире албайт. Мен службамды бүтүп, контракттын негизинде жумушка калайын десем, албай коюшту. Ушуну бийликке айтыңыздарчы. Мигрант болуп, бирөөнүн тамак ашын, короо жайын тазалагандан тажадым. Мамлекеттик ишке алышса жакшы болот эле, деп кыска нуска, бирок көйгөйүн жеткиликтүү айткан экен Кутманбек. Албетте бул ой пикири дагы тийиштүү тарапка жетет деген үмүттөбүз. Биз улантабыз. Москвадан жазып атам. Бийликтен суранат элем. Биринчи орунда билим берүү системасын реформалап, ваучер системасын киргизиш керек. Ушул багытта туура жолго салышыбыз керек. Ошондо баары иретке келет. Элибиз, жаштарыбыз билимдүү болсо, аң сезимибиз жогору болсо, ошондо өнүгүү болот. Эми сөз башынан болсун. Ата-эне тилеги менен тарбиясы төп келиңенде, бала максатына карай келечекте жол салат. Менин мигранттык тагдырым мына ушул темага айкалышкан десем болот. 6-классымда Баткен коогалаңы, 7-классымда өзүм катышкан кичи мекеним аксы окуясы, 1-курсумда Борбордогу алгачкы революция, 2-курсумда кландарга каршы Жалал Абад шаарындагы жаштар жүрүшү менин тагдырыма түздөн-түз байланышкан жана менин патриоттук сезимимди жалындаткан, курч касиетимди керемет талпынган канатымды, эгамды сындырган ушул тарыхтар. Ошол учурдан бери мен дүйнө кыдырып, өзүмдүн кемтигимди түздөп, канткенде Кыргызстан деген мекенимде бир багытка каратып, элибиз бир пикирде, ашар жолунда бир арканда Кыргызстан деген арабаны өйдө карай суройбуз деген идеологиянын үстүндө изденип келем. Ошол үчүн мигрант азабы бул замандын талабы. Биз дүйнөнү толук кыдырып чыккан күндө, анан Кыргызстан биз үчүн кымбат жана ыйык болот. Бул нерсени мекен ишинде жашап жаткандар жон териси менен сезбей, мамлекетибизди каалагандай калчап жатасыңар. Убакыт келет. Ошондо мигранттардан түзүлгөн патриот күчтүү инсандар Кыргызстанды өнүгүү жолуна салат. Ал нерсеге менде шек жок. Мекендештердин түркүн ойлоруна күбө болдуңар. Айрымдары Кыргызстанга өсүп өнүгүүнү тилесе, кээ бири башындагы түйшүгүн айтып, мекенге, ата-энесине болгон кусалыгын жашырган жок. Өзгөчө Германиядан келген каттын ээси кыргыздар бактылуу жашоо убактысын, ден соолугун, өмүрүн көр тириликке кетирип, сөзсүз бир үй бүлөдөн бир адам мигрант болушу керекпи? Качан жашаганды үйрөнөбүз деп суроо салыптыр. Чындыгында сиз бактылуулукту эмнеден көрөсүз? Комментарийге жазыңыз.